Менин 20 жылдык өмүрүм ушул чек арада өттү. 20 жылдын ичинде түркүн окуялар болду. Ушул жерде акыры Кыргызстандын жери экенин аныктап, ушу кечээ барып, бул жерде Өзбекстандын постун, целый посту бузуп өзү эле канча. Бир жаман 16сы менен дүмпүлдөтүп жүрүп эле алып койду. Азыркы неме менен алганда, мисалы үчүн, бир көпүрөнүн эле өзү канча турат? 15 миллион, 16 миллион сом менен бир көпүрө курушат. А 1 километр асфальттын өзү канча турат? Мына бүгүнкү күндө 80 гектар жер, 1 километр асфальт, бир чоң көпүрө, мына ушуга окшогон көпүрөнү Өзбек Республикасынан ушу өзүнүн күчү менен Кыргызстандын өзүнө ээ кылып койду. Таможняга курулуп койгон зданиялардын баарын буздуруп, бүгүнкү күндө Аксы, Ала Бука, Чаткал жолун ачып отурат. Үзөнбаев бар болсун! Ар бир жерде ушундай жигит бар боло турган болсо, мисалы үчүн, Баткендеги согуштун үйүнө келип, жанатип атып нетип кетип атышат. Ошол жерде ушул Үзөнбаевден бирөө болгондо, бир мынча энелер балам деп боздобойт болуш керек деген ойдомун. Ушуну доказать этип жүрүп алып койду. Эгер Кыргызстан ушинтип, ар бир инсан ушинтип чыга бере турган болсо, Кыргызстандын оголо көп жери Өзбекстанга өтүп кеткен. Ошолор бүт кайтат эле да. Эки элдин ынтымагы эч качан бузулбайт. Өзбекстандын жөнөкөй дыйкан адамдары келип: «Аксек, этият болуң, анан жүгөрүнүн ичинде сизди кармаш бекинишип жатат, о жаңгактын үстүндө снайпери бар, анау капада аңдып атышат», — деп жөнөкөй өзбектер эскертип жатышты. Бул деген ошол элдин, эки элдин ортосунда болгон мамилеси. Алар эч качан душман болбойт. Өзбекстандын чоңу мени колтуктап жетеледи. «Бактеке, — деди, — мен сизди жардам берет деп келсем, автор өзүңүз экен го. Бактеке, андай кылбаң, көкүдөн 1 миллион алың, сиз аралашпай эле коюң, биз чечип алабыз», — деди. Мен айттым: «Жолдош фаланчаке, сиз капа болбоңуз, 1 миллиард берсеңиз да болбойт. Мамлекеттик чек ара бул биздин жер, сатылбайт эч качан. Биягынан эч үмүтүңүздү үзүп коюңуз», — дедим. Ушу менен анан айтты: «Мен сизди уурдатып кетем», — деди. «Келе берсин, — деди, — мен курал жетерлик даяр», — дедим. «Пулеметим да бар, атам», — десем, «Мен сизди самолет, вертолетто уурдатам, вертолетуңа стингерим да бар, — дедим, — атып түшүрөм». Болду, ушу менен таркадык. Кыргыздын жеринде туруп кыргыз кор болобу деп, ушул жерге анан пахталарын тергиздирбей, төрт солдат менен 30дай спецназына каршы турганбыз. Кылмыш жазасыз калган жерде кылмыш өркүндөйт. Бастырып кирген ар бир атканы ошого жараша жообун алып жазаланса, экинчи андайга басып кирбейт. Мына ошондой татыктуу жоопту алгандан кийин Өзбекстан тараптан бул жакта эч кандай ашыкча эмелер азырынча жок. Бирок ушуларды тез арада чек араны чечип, демаркация кылып, ал жерлерге кызматкерлерин тартып, чек араны бөлмөйүнчө марлуу урурлук да токтобойт. Мына өтүп нары бери өткөн кишилерди кармап.